Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокаттын центриндебиз. Ноокаттын центринен ушул Акбар хажыдан бир чоң ат чыгат экен. Алдыбызда турган ушул жерде кашка чоң аттын сиздерге бул чыгарылышта маалыматын беребиз. Чыгарылыштагы аттын баасы кандай болот, толук маалыматын сиздерге толук жеткиребиз. Эгерде ат жаккан болсо, Акбар хажынын алдагы телефон номерин калтырдык, сөзсүз түрдө байланышка чыгып, баалашып көрсөңүздөр болот экен. Анда чыгарылышты баштадык. Акбар, ассаламу алейкум. Assalomu alaykum, Sallaka, keling. Ден соолук, Assalomu alaykum. Иштериң жакшыбы? Шүгүр, шүгүр. Орозону алып атасыңбы? Rahmat, alhamdulillah. O'zingiz qandaysiz? Жакшы, биз жакшы, иншалла. Ден соолук. Чоң ат чыгат экен, а кайра эле, а? Ot bir chiqaraylik, aka. Жеңил жеңил otlar chiqaramiz endi buyursa. Cho'ng otlar chiqarsak, elga yoqmay qolibdi, aka. Негизи чоң ат экен бул да. Cho'ng ot, Чоң ат. Aqchasi arzonrog'ini chiqaramiz. Акчасы арзаныраак. Буга чейинки кандай, 5 жашка чыгардык беле? Ha, 5 qashqani chiqardik. Өспүрүм беле? Ha, 5 qashqa, 5 yashar. 5 жашар, а жана эмне жерде минип көрсөткөн, а? Кандай, ээсин таптыбы? 5 qashqa, aka, 5 qashqa chiqdi, sotildi, aka. Talash bilan sotilib ketdi, aka. Ikkita odam jetib boribdi, rahmatni aytdi, aka. O'yini 1.65 плюс deb sotdik deb borib o'lchashgan ekan, 1.68 chiqibdi. 68 чыгыппы? Ha, Рахмат деди. Ha, xudo xohlasa, dag'i olam deb buyursa. Анда алдыбызда турган бүгүнкү ушул чыгарылыштагы чоң аттын бир чекеден маалыматын бере берем. Жашын айтчы биринчи. Aka, jashi 6 yosh ekan. 6 жаш. Ha. Ha, бул Odamga jo'sh, jash bolaga ham hamma yo'g'i jo'sh ekan, aka. Endi buni men yolg'on so'zlash keragi yo'q. Men bir ot sotdim, cho'ng ot, aka, ustiga заплата qilib berdi. А, Almashtirdim, aka. Үстүнө доплата кылып берди ушуну. Ha, almashtirdim, aka. Almashtirdim. Ustuna aqcha berdi. Чоң атка үстүнө бартер болуп турду да, кыскасы, а? Barter bo'ldi, aka. Ha. Buni men o'zim olib kelgan emasman Rossiyadan, aka. Россиядан алып келген Ha, эмессиң. Biroq menga videolarni ko'rgazdi, men живой ko'rganim yo'q. Uloqda yurganlarini, chopganlarini videolarni ko'rgazdi. Үйүрү кандай экен негизи, Акбар? Uyuri, aka, o'sha uyurga qo'yib bergan ekan. Uyurdan belarni ichidan qarmab berdi biroq. А, белерсиң. O'shaning uchun xudoyroq turadi hozir kichkina. Ha, арыгыраак деген, а? Ha, ariqroq turadi. Худойраак кичине. Yo'q, Машалла. Jo'sh, aka, hamma Неме, jo'sh. Акбар, мунун бою канча чыгат эми? Aka, bo'yini 1.70 devayin, aka, 1.68 o'lchab olaveradi. 68ге жооп деген, а? Javob beraman, ha, buyursa. Кандай экен эми, бир минип көрсөтүүнү баштасың, кана. Minib ko'rsatay. А, минип көрсөтүп бер. А, машалла, мына. Акбардын минишинде иш бар да өзү. Акбар, өзүң улак чабасыңбы? Aka, men uloq chavam kichkina kichkina. Аз аздан, а? Так. Бир басыктарын көрсөтө бер, а? Басыктары. Ошондо үйүрү, улагы баары бар экен десеп, а? Ha, bor, aka, endi men garantiya devam, sebebi men ko'zim bilan ko'rgan yo'qman. Улагын деген, а? Durust, ha, ulog'ini. Abdulla, qoch. Qoch, men ulog'ini ko'zim bilan ko'rgan yo'qman, aka. Так, түз бастыра берчи. А, чоң ат экен. Чоң ат, туугандар. Акбар хажыдан негизи 1.65тин жогору аттар чыгат экен. Акбар, кандай экен бул тездиктери негизи? Aka, tezliklari yaxshi, jengil ele. Үстүндө жүрүшүң өзгөчө да, аттын басы жакшы. Usti to'q, aka, usti to'q. Ат өтө мындай өзүн жеңил алып турат экен, а, негизи, а? Usti to'q, aka, o'sha jengil. Басыштары жакшы экен. Жакшы ат экен. Акбар, мына кайда бер? Кайтара бер кайда. Аттын эми канча болду сага келгенине? Aka, ot menga kelgandan 2 kun bo'ldi, buyursa. 2 күн. Ha. Жеп ичиши жакшы эле экен? Aka, jeb ichi. Бер, кайтаргын. Бер, кайтаргын, бер. Jeb o'tdan kichkina qiynalib qolgan ekan. А, анан үйүрдө жүргөн экен да, а? Ha. Ушунда токтотчу бир. Азыктары кандай экен? Туяктары тазабы? Tuyoqlari ham qora. Кара туяктар таза, а? Көкүрөктү карасаңыздар, эй, туугандар. Көкүрөктү ушунчалык болсо керек, а, Акбар? Ha. Бул дагы оор экен. Ayu qulog'ida, shu ikki qulog'ida yeni bor ekan, aka. А, эми бар, айып, а? Menga shunisi yoqmadi, biroq bardig'i yaxshi, aka. Жакшы, чоң ат экен. Кандай, мунун өнөрүн көрсөтөбүзбү бир, Акбар? Mayli, bir chovib ham ko'rgazib qo'yay. Бир чапчы, бир катуу жүгүргүдөй негизичи. O'zi chopqanidagi, chopmaganidagi chovib ko'rsatamiz. Ооба. Жаныбар. Тормоздору да өтө жакшы экен, а? Токтоштору. Дагы бир кое берем, Акбар. Мына. Мынакей, туугандар. Аттын чуркашы өтө. Өзүнүн сабилатына, мына жоон жолпунуна жарашыктуу жүгүрүштөрү жакшы, туугандар. Арымы дагы арыгыштуу экен негизи. Оозлары ham yumshoq ekan. Ооз жумшак экен. Анан, Акбар, мындай арымы дагы арбыштуу экен, а? Ha, жакшы. Тез эле келип калды го. Анаке, мына, туугандар, эми кайман атын кандай деп койгон экен мындай? Самурай деп, ака. Самурай, Самурай экен, туугандар. Мынакей, кашкасы дагы узунунан түшкөн. Бир көрсөтчү жылоолорун. Урат окшойт, а бул, а урбудай го дейм. Самурай. Акбар, бул бузасың, ортого айдай бер. Самурай негизи бул галага сала турган, тааныган адамдар болсо, жазса болот ой пикирди. Менин оюмча, бул мындай бир катуу урбудай, көкүрөктүү, жакшы нерсе экен. Акбар, эми Самурайдын баасын айт бир келиштирип, эл сурай турган кылып. Ака, эл сурай турган кылып, өткөн беш кашканы чыгардым эле дең. Эми жакшы адамдар баардыгына жакшы рахмат, ака, чоң ыраазычылык билдирем. Бир жаман сөз укпадым комментте. Өзүм карап, күзөтүп турам. Кечээ акыркы чыгарылыштагы беш кашка эле. Ондон мурункусу беш жылдыз беле? Беш жылдыз, а. Беш жылдыз сатылдыбы? Жок, беш жылдызды, ака, акчасын келишпей атам, беш жылдыз 2 жаштагы эле. Кунан эле, а? Келбей атат. Бой 1,70. Ha, бой эми уну живой көрбөстөн туруп мынча акча беришем кыйын экен да. Бирок живой көрсө, бул башка нерсе, ака. Башка нерсе. Жанынан көрсө, любой нерсе. Эми телефондо, конечно, бир адамдын мындай оюндагыдай чыкпай калышы мүмкүн да. Туурабы? Ошондой экен, а. Ошо комментте мага салам жолдогон баардыгына ассалому алейкум. Ана. Окуп турам, ака. Эми бунун наркыны Самурайдын наркын айтып бер. Самурайдын наркыны, ака, алып качып эле 3800 деп коеюн. 3800 доллар. Ha. Мынакей, туугандар. Тез сатыла турган бул. Өзүм дагы алиги ат сатып баргандан кийин рахмат десе, ака, вообще кубанычтан. Эме болуп сүйүнүп. Кийин рахмат десе, жакшы болот экен. Конечно. Негизи Казакстандан, Өзбекстандан мен деле ушу кыстарып кетейин. Өзүм, ака, ушул жакшы ат чыгарган экен элеңиз. Ошо жакшы ат чыгып калды эле, паланчанын аты жакшы ат чыгып калды, рахмат деп айтышат негизичи. Анан жүрөгүң жылып калат экен негизичи. Туура. Анан ушул Аркасынан рахмат эшитсеңиз, ака, арзан сатканыңыз дагы билинбейт. Мына ушу коеюн, сатайын. Дагы бир арзаныраак саткың келет деген, а? Ооба, Аркасынан. конечно. Эл ыраазы болсун. Кичине 3800 доллар. Жакпады, ака. Эгер бир аз көбүрөөк сүйлөп койгон болсок, кечирим сурайбыз, туугандар. Жакшы ой пикирди жазыңыздар комментарийга.